Коомдук кеңештердин жыл сайын өткөрүлүп келген жыйыны бүгүнкү күнгө белгиленген. Ага өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевдин катышары алдын ала маалым болгон. Бирок негедир жыйындан өкмөт башчыны байкай алган жокпуз. Анын ордуна вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова келгени да белгилүү болду. Андан тышкары жогорку кеңештин айрым депутаттары да келип катышышты. İş-çaranın negizgi bölügü talkuu üretinde ötkündüktön arkıl koomduk kengeştердин мүчөлөрү аткаруу бийлигине bir top суроо талап менен кайрылышты. Биз Алматы саттоо министрлигинен 5 жылдан бери бүгүнкү иште жатабыз, бирок бир дагы кадам өзгөрүү болгон жок. И бул маселени көрүштү дагы бириси дагы эмек алган жок. Бул медициналык документ Россия Федерациясында 2-чи жылдан бери жазылган. Союз таркагандан баштап балдардын ден соолугун тескерүү үчүн өзгөчө китепче чыгарган. Бул бала бакчага баргандан баштап мектепти бүткөнгө чейин аябай чоң содержательный скрининг бары жогу бар. Экинчи документ бул Казакстандын документи. Тоже ошондой деңгээлде жазылган. Бул Саламатты Кытай мамлекетинин Корея, Япониядан келген бул прививкалар тууралуу жана иммунопрофилактикалык өзгөчө книжка, бул экинчи паспорт болуп эсептелинет. А биздин Кыргызстандыкы болсо Эзергайл эски СССРдин калган 8 барактуу документ. Бул медицина кызматкерлери диагноз койгон баракчанын эмеси рамкасы, бул подпись кое турган гана деңгээлде. Буну менен бир да баланын саламаттыгын же бала бакча деңгээлинде же мектеп деңгээлинде тескерүү мүмкүн эмес. Аткаруу бийлигин көзөмөлгө алган коомдук кеңешмелер түзүлгөндөн бери бир топ жумуштар алдыга жылып келет. Ошол себептен байкоочу кеңештердин функцияларын мындан ары да күчөтүп тереңдетүү үчүн жогорку кеңешке сунуштар айтылды. Кадагына сунуштар айтылды, ушу көзөмөл функциясын дамдан ары күчөтсөңөр деп. Бул дагы жалпы коомдук көзөмөлдүн бир түрү. Анан азыр биз ачык өкмөт деп, ачык парламент деп, ОЖП деп анга мүчө болуп атабыз. Жалпысынан жаңы институт өзүнүн жумушун аткарып жатат. Мындан ары дагы өзгөртүүгө дагы мындан ары да жакшыртууга аракеттерди кылабыз. Алгач коомдук көзөмөл түзүлгөн жылдары бир катар өкмөт алдындагы министрликтер иштешүүгө кызыктар болбой келген. Ал тургай алар менен бүгүнкү күндө деле кызматташууга бел байлап, жеңин түрүп иш алып барган бийлик бутактары жокко эсе. Бирок буга карабастан элдин үнүн жогорку жактагы адамдарга жеткирүү максатында бир топ иш аракеттерди жасап келебиз дейт коомдук кеңештин мүчөлөрү. Өзүңүз билесиз, биз иштеген 4 жылдын ичинде 4 министр алмашылды. Азыркы жаңы министрибиз биз менен таанышууга дагы чыкыра элек. Келгенине бир топ болуп калды. Бирок ал кишиге мен жолугуп айтканмын, коомдук кеңештин мүчөлөрүн чогултуп, атайын таанышып, анан кийин жыл жаңы башталды да. Иш планды коюп туруп, иш планда ар бир министерство, ведомстволордун коомдук кеңеш менен биргелешип иштөө иш планы болуш керек. Ал иш планды негизинен министрлик өз иштеп чыгыш керек. Кайсыл жерде көйгөйлөр бар мыйзамдын чегинде кайсы жерлерде биргелешип иштей алабыз. Мисалы кайсыл чоң-чоң маселелерди көтөрүп көйгөйдү чече алабыз. Ошого коомдук кеңештин катышуусунда деген иш планга сөзсүз кошулуш керек. Макулдашуу боюнча же болбосо сунуштарды киргизүү боюнча дегенчи. А бизге министрлик андай сунуш менен азырынча кайрылганда жок. Жыл сайын өтүп келген жыйындардын негизги багыты коомдук кеңештердин жана мамлекеттик органдардын мамлекеттик саясаттарды жана программаларды ишке ашыруудагы кызматташуусу болуп саналат. Бул багытта бир топ иш аракеттер жүрүп, коомдук кеңешмелер министрликтердин стратегиялык иш пландарын түзүүгө жардам берип келет. Бирок ошондой болгон күндө дагы айрым бийлик бутактары коомдук көзөмөлдү каалабагандыктан бир топ көйгөйлөр дагы жаралат. Көйгөйлөр мисалы дегенде биз айтып кеттик, ошол көйгөйлөр учурда мамлекеттик кызмат жактан дагы көйгөйлөр маалыматты беришпейт, ошол көйгөйлөр баягы бизди коом кеңешинин мүчөлөрүн жолотушпайт, баягы бир байланышка ушундай бир анча мындай немеси көңүлдөрү жок ошондой көйгөйлөр. Андан тышкары биздин коомдук кеңештин дагы мүчөлөрү көйгөйлөр учурда өздөрүн ушундай бир этика жагынан да бир өзүн жакшы алып бара албайт. Бул эми аз аз жактан бир көрүнсө, бирок көзүнчө ушул бир мамлекет жагынан дагы коом кеңеш жагынан ушул бир байланышалы деген бир ишти чогуу жүргүзөлү деген мындай ойлор бар да. Мен ойлойм ошолордун баардыгы ишке ашып келечекте бир жакшы бир жыйынтыкка келебиз деген. Коомдук байкоочу кеңештер 2010 жылы Роза Отунбаева президент болуп турганда мекемелердин ишинин айкындуулугун камсыз кылыш үчүн түзүлгөн. Алардын курамын коомдук кеңештерди тандоо комиссиясы бекитет.
Кеңешке ошол тармакты жакшы билген коомдук жана мамлекеттик ишмерлер, эксперттер кириши керек жана курамы кеминде 7 кишиден туруп 15 адамдан ашпоого тийиш. 7 жылдан бери жалпысынан 36 мекемеде коомдук кеңештер негизделгени менен бүгүнкү күндө 28'i толук кандуу иш алып барып келет. Жолдар Бузумов, Арнас Маратов, Next TV күндүн темасы үчүн.